балдарды чоптоп алып келсем, эртеси биринчиден баары жарыя берсек эч ким келбеди да. Бирөө келиптир, ито өтпөй эме кылып атат. А кийин бир аз окугандан кийин бардыгы кетип калды. Ошондо үйлөрдү тыкылдатып барып жүргөн кээ бирөөсү кагып берет да. Бар мектебиң, гимназияң сен жинди кылат экенсиң, алдамчысың сен депчи. Дагы бири шылдыңдайт. Андай дебесе дагы шылдыңдайт, мыскылдайт. Кийин мен түндө бара турган болдум. Анткени эшикти катты жапса, мен башкаларга уят болуп, мен дагы калгандар да күлбөсүн деп түндө барат элек. Шунун бардыгын көтөрүшкө туура келди. И азыр кайсы бир даражада ден соолук, психикага ол өзүнүн таасирин тийгизди да. Мени сороткон эле кызалат болбу. Кетебиз, Кудай кааласа биз да башка жака барып жашайбыз деп. Бирок гимназия ачылгандан кийин уже эч андай башка жака кетебиз деген ойдун өзү жок болуп калды да. Башыртуу менен ошол балдарга билим берүү, ошолорду канткенде ийгиликке жетебиз, канткенде билим сапатын көтөрөбүз, ушуну менен эле алек болуп калдык да. Компьютерди балдарыбыз компьютер спортзалды башка мектепке барып өтүп келет да, өзүбүздө жок. А компьютердин сүрөтүн илип алып өтүп жүрдүк да сабакты. Айтмакчы, информатиканы алгачкы сабакты Байдыл агай берген. Байдыл агай бол ушундай универсальный адам эди. Орус тили жок болсо ага кирет, математика жок болсо ага кирет, история жок болсо ага кирет. А так өзү ушунчалык скромный адам да.